Проверяем вот. Давай. Алгалай бир кыргызстан, азатынын өлүндө ар бир сөз өткөндөй өз алдынын жолунда. Акмен гөлү асказ олор талалар, эли биздин жаны менен барабар. Сансыз кылым ала тосун мекендеп, сактып келди биздин ата бабалар. Алгалай бир кыргыз эл, азаттыктын жолунда. Өркөндөй бир өсө бир, өз тагдырын колунда. Аткарылып элди үмүт телеги, желбереди эркиндиктин желеги. Бизге жеткен ата салтын мурасын ийик сактап урпактарга берели. Алгалай бир кыргыз эл, азаттыктын жолунда. Өркөндөй бир өсө бир, өз тагдырын колунда.